Бисмиллахи рахмани рахим. Машалла, туугандар, бүгүн биз Ош областы, Ноокат району, Ынтымак айылындабыз. Ынтымак айылында мына ушундай жакшы бир сынакы ат сатууга коюлуп атат, туугандар. Мына ушул ат боюнча бир катар көрсөтүп, маалыматын беребиз. Видеонун аягына чейин чогуу болуп, назар салып туруңуздар. Ар бир көп жактан агалар, бир туугандар колдор иретинде бир бирден лайктан басып туруңуздар. Мына ушундай жакшы сынакы ат издеп аткандар болсо, көрүңүздөр. Ээсинен катар маалыматын алабыз. Колдор иретинде бир бирден лайктан басып туруңуздар. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ака, бул жаныбар жылкы боюнча маалыматын берели. Аттын жашы канча болду? Жашы 7 жаш. 7 жаш жашка? Жашка 7 жаш. Жашка 7 жаш болду дейт, туугандар. Мына атты көрүп атасыздар. Бою канча чыгып калат, ака? Бою 1,60 чыгат го дейм. 1,60ка барып калат. Барып калат, барат. Породачы? Порода кара байыр. Өзү кыргыз жылкыдан. Кыргыз жылкыдан. Машалла, мына өзү кыргыз жылкыдан, кара байыр. Сын сыпатын көрүңүздөр. Бул ака чабылган кандай? Аттын улагы, үйүрү ишеничтүү. Тамай. Тамай. Улакка дагы, үйүргө дагы жүргөн мына ушундай жакшы карагер атты көрсөңүздөр болот да. Машалла, сын сыпатын көрүп атасыздар, алды арты тегиз. Ден соолугу кандай, ака? Ден соолугу, жеп ичиши, буту колу таза. Баардык жагынан мыкты. Жакшы. Акыры ушундай токтотолучу, көрөлүчү жаныбар. Мына жанынан бою, бийиктиги деле бийик эми, жакшы. Мына сын сыпатын көрүңүздөр. Калле башын, каш кабактары мындай көрсөтөйүн. Мына эми көкүрөктөрүн көрүңүздөр. Бүт буюрса, ден соолугу баардык жагынан мыкты дейт. Анан эми казыктарын, туяктарын да мындай көрсөтүп коеюн. Эми тебеленген жерлери бар. Эми баягы улакта жүргөн ат тебеленет да. Ооба. Тебеленген жерлери бар дейт. Анан артыңкы туяктарын да көрүңүздөр. Беркиндей уба суба деген жок. Жок. Ака, таза. Тап таза бар. Таптаза буюрса. Мына артыңкы соорларын дагы мындай көрсөтөйүн, өздөрү дагы көрүп баа бересиздер. Мына сын сыпатын көрүңүздөр, машалла, бүт жагынан жакшы. Анан эми беркиндей тебип тиштеп характерлер жок бекен? Жок, жоош, бала чакага дагы жоош. Бала чакага дагы Жаман жоош. характерлери жок. Машалла, мына сын сыпатын көрүңүздөр. Мына ушундай ат издеп аткандар, көрсөтсөңүздөр болот. Улагына, үйүрүнө буюрса ишеничтүү дейт, көрөсүздөр. Мындай жылоолоп да көрсөтүп коелу эки жагын. Негизи ошол эми 7 жаш болсо, тарбиясы бүт жагынан эле келип бүткөн да уже. Ооба. Ай, машалла, мына жаныбар. Мына ушундай жакшы, сын сыпаттуу жакшы ат издеп аткандар, көрөсүздөр. Экранга номерлерин калтырабыз, WhatsAppтан дагы, связьдан дагы байланышсаңыздар болот, туугандар. Ай, жаныбар, машалла, мына атты көрүңүздөр. Жаныбардын баасын канчага коесуз, ака? Баасын эми сата турган кылып эле 300 000. Талаша 300 000 турган сом? кылып эле, ооба. Талаша турган кылып эле койдук дейт. Ооба. Мына келип, жеринен көрүп, сүйлөшүп, соодалашып аласыздар. Экранга номерлерин калтырдык, туугандар. Каналга каттала кетиңиздер. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.